Ассалому алейкум, асыл инсандар, баатыр инсандар! Мекенди сүйүү имандан деп, мекенин сүйгөн, эл жерине күйгөн жакын инсандар. Бүгүн сиздер менен мен «Дуба кылдым» деген чыгармамды айтып баарлашкым келди. Бул чыгарманын тарыхы: мындан 5 жыл мурда Мекке шаарына барып такалат. Мекке шаарында туруп ушул чыгарманы жазган болчумун. Азыр болсо 5 жылдан кийин дагы бир беш куплет кошуп, чыгармамды жыйынтыктап, сиздерге белек катары, дуба катары тартуулайм. Угуп жана биргеликте дуба кылып коюңуздар. Өзүмдү таптай алган, өзгөчө мактай алган, өмүрүн арнап туруп өлүмдөн сактай алган атама дуба кылдым. Балам деп төрөп баккан, бешикке бөлөп баккан, бар жанын тартуу кылып, батага жөлөп баккан апама дуба кылдым. Сүйүүмдү беттегин деп, сагынсам эстегин деп, саламым чекпегин деп, сатылып кетпегин деп, мекенге дуба кылдым. Ийгилик терип сунган, ишиме келип турган, исламдын нуру болуп илимин берип турган устазга дуба кылдым. Үч кызым төрөп берген, күч берип жөлөп келген, түнүмдүн айы болгон, кышымдын жайы болгон жарыма дуба кылдым. Аллахым колдосун деп, ар ишин оңдосун деп, бир ишин аткараарда периште жолдосун деп, балама дуба кылдым. Ар таңда салам деген, алкыштап барам деген, алдыга бассаң болду, аркаңда калам деген коңшуга дуба кылдым. Кызматка жөнөп турган, кыйшайсаң жөлөп турган, кыйналсаң колдон алып карызың төлөп турган тууганга дуба кылдым. Турмушум көрүп турган, тапканын бөлүп турган, таштабай кыйын кезде талапка көнүп турган досторго дуба кылдым. Бар болсо алгын деген, болбосо калгын деген, бөлүнбөй колдон кармап бийиктеп баргын деген байкеме дуба кылдым. Эркелеп таптап турган, эл журтка мактап турган, акылын айтып мага абийирин сактап турган эжеме дуба кылдым. Улуу деп урмат кылган, унчукпай кызмат кылган, ишиме колун сунган, ийгилик жолун сунган иниме дуба кылдым. Оорусаң ыйлап турган, ойгонсоң сыйлап турган, барганда кабар алып, берерин жыйнап турган карындашка дуба кылдым. Ар ырын жаттасын деп, арамды баспасын деп, ааламда жаратуучу Аллахты мактасын деп, акынга дуба кылдым. Эмгегин сактасын деп, эл жерин сатпасын деп, эл журтун мактасын деп, элинен качпасын деп, бийликке дуба кылдым. Карызын төлөсүн деп, кыргызга жөнөсүн деп, келгенде колдон алып кыйындар жөлөсүн деп, жардыга дуба кылдым. Баштарын сыласын деп, баарына чыдасын деп, бир Аллах насип кылса бейишке чыгасын деп, жетимге дуба кылдым. Балалуу болсом деген, боорума койсом деген, баланын жытына зар, кайгырып азап жеген перзентсизге дуба кылдым. Мекенден алыс болгон, жүрөктө намыс болгон, Ала Тоо акылында ар дайым калыс болгон мусапырга дуба кылдым. Түрмөдө калып кеткен, тагдырын алып кеткен, аттиң деп алтын башын арманга салып кеткен жандарга дуба кылдым. Дарды бар айыкпаган, кеч калып аныктаган, кесели кыйнап жанды күн сайын арыктаган оорулууга дуба кылдым. Акылга толуп кет деп, жакшына болуп кет деп, жаманга дуба кылдым. Акыйкат орносун деп, арамыш болбосун деп, заманга дуба кылдым. Күйүткө толуп турган, күнөөлүү болуп турган, катамды кечиргин деп, карегим солуп турган өзүмө дуба кылдым. Амин. Урматтуу достор, келиңиздер. Дуба момундун бир куралы. Куралы бар адам кандай эле коркпой басат экен. Момун да дубасын куралым бар дегендей, дубасына ишенип, коркпой, сүйүнүп бассын деп, ар бириңиздерди Ала Тоого, ар бириңиздерди бири бириңиздерге, ар бириңиздерди адамзатка, ааламга жакшы тилек, жакшы үмүт менен дуба кылууга чакырып кетем. Чоң рахмат.